Мектеп — адамдын эң маанилүү этаптарынын бири. Бул адам баласына фундамент десек болот. Мектеп учурунда окуучу адам катары калыптанат жана анын келечегине зор салым кошот. Ага Хан мектеби мени өз элиме, жериме пайда алып келе турган жаран болушума баардык шарттарды түзүп берди. Мен мектепти 2007-жылы бүтүргөн алгачкы окуучулардын бири болом. Мектептен соң Кыргызстандагы алдыңкы университеттердин биринде экономика адистигине ээ болуп, АКШта бизнес чөйрөсүндө 2 жылдай тажрыйба топтодум. Андан кийин мен кайтып келип, өзүбүздүн үй бүлөлүк мейманканага бизнесте алектенүүнү чечтим. Убакыт өткөн соң отель жана ресторан тармагында көп ийгиликтерге жетиштик. Бүгүн мен алдыга умтулган ишкерлердин бири жана коомубуздун активдүү жарандарынын бири болууга аракет кылам. Мен ишкерликтен тышкары жарандык жоопкерчилигимди да сезип, ковид пандемиясы учурунда Ош шаары жана Ош облусунун элине жаштардын демилгеси менен ар тараптуу колдоо көрсөттүк. Өз өлкөмдүн өнүгүп өсүүсүнө өз салымымды кошкону ар дайым даярмын. Мектебим бүгүн менин ким болушума зор таасирин тийгизди. Ал жерде алган билимимден тышкары зарыл болгон лидерлик сыпаттарга ээ болуп, элибизге кызмат кылып жатам.